Саламатсыңар бу балдар. Силер менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Азыр кыргыз тили сабагы. Сабакка даяр болсоңор, анда кунт коюп угуп отурула. Сабакты тил жаттыктуруудан баштайлы. Окугула. Туура сүйлөп орусча, көнүгөбүз кыргызча. Жакшы сүйлөп орусча, жатыгабыз кыргызча. Көчөдө да, үйдө да үйрөнөбүз кыргызча. Балдар, бул ыр бүгүнкү сабактын девизи болсун. Ар бир сөз, сөз айкаш жана сүйлөмдү туура айтып көнүгөлү. Балдар, сүрөттө эмнелерди көрүп турасыңар? Бүгүн эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Ойлонуп таап көргүлөчү. Бүгүнкү сабактын темасы мейман достук. Бүгүн сабакта жаңы сөздөр менен таанышабыз. Өздөштүрөбүз. Мейман достук деген эмне экенин айтып жана жазып бересиңер. Кыргыз элинин мейман достугу жөнүндө маалымат аласыңар. Коноктосуу адеби жөнүндө айтып бересиңер. Конокко баргандагы туура жүрүм-турум жөнүндө тыянак чыгарып кеңеш берүүгө көнүгөсүңөр. Анда балдар, бүгүнкү сабакта үйрөнө турган жаңы сөздөр менен таанышалы. Сөздөрдү менин артымдан кайталагыла. Мейман достук. Мейман достук. Мейман. Конок. Маанай. Жакшы маанай, жагымдуу маанай. Дастаркон. Дастаркон. Тосуп алат. Тосуп алат. Балдар, туура айткыла. Меймандос эл. Кыргыз эли абдан меймандос. Дагы кандай деп айтсаңар болот? Мейман келди. Көп конок. Бүгүн биздин үйгө меймандар келишти. Же болбосо биз кече конокко бардык. Деп айтсак болот. Жакшы маанай. Жагымдуу маанай. Биздин меймандардын маанайы эң сонун. Менин бүгүн маанайым абдан жакшы. Балдар, силердин маанайыңар кандай? Кантип жооп бересиңер? Дастаркон жайдык. Апам конокторго дастаркон даярдады. Чоң атам жана чоң апамды кубанычтуу тосуп алдык. Силер кимдерди тосуп алдыңар? Балдар, сөз айкаштарды туура түзгүлө. Бизге мейман дос, чет элдик, дастаркон, көңүлдүү, мейманды жана дагы маанай, тосуп алдык, үй бүлө, конок, даярдады деген сөздөр берилген. Ойлонуп туура сөз айкаш түзгүлө. Мисалы,
Мейман дос үй бүлө. Калганын өзүңөр түзгүлө. Кана балдар, сөз айкаштарды текшерели. Мейман дос үй бүлө. Чет элдик конок. Көңүлдүү маанай. Дастаркон даярдадык. Мейманды тосуп алдык. Эгер де ушундай түссөңөр, анда азаматсыңар. Балдар, сүрөттө кимдерди көрүп турасыңар? Ойлонгулачы. Туура, апасы жана баласы. Апаны ким тосуп чыкты? Ооба, балдар, апаны бала тосуп чыкты. Үйгө келген адамды кантип тосуу керек? Ойлонуп айткылачы. Эми балдар, текстти окугула. Жаңы сөздөрдүн маанисине көңүл бургула. Кыргыз эли мейман дос эл. Төргө өтүңүз, нан ооз дейиңиз деген сөздөрдүн мааниси абдан чоң. Үйгө мейман келсе, жакшы маанай менен тосуп алат. Төргө өткөрүп, дастарконун жаят. Дастарконго эң биринчи нанды коёт. Нан баарынан улук. Мына балдар, биз текст менен тааныштык. Кананда текст боюнча берилген суроолорго ойлонуп, жооп бергиле. Кыргыз эли кандай эл? Конокту кандай маанай менен тосуп алышат? Конокко сөзсүз дастаркон жаябы? Эмне үчүн? Эмне үчүн дастарконго эң биринчи нан коюлат? Балдар, берилген суроого туура жооп бердиңер деп ойлойм. Өз алдынча аткаргыла. Мейман дос деген сөздү кандай түшүнөсүң? Баяндап жазып бергиле. Текст 5-6 сүйлөмдөн болсун. Жазып, окуткан мугалимиңерге жөнөткүлө. Кана балдар, бир аз эс алып алалы. Тыныгуу минутасы. Экрандагы учкан көпөлөктү карап, көздөрүңөрдү эс алдыргыла. Сабакты уланталы. Билип алгыла. Эмне кылыш керек? Деген суроого кантип жооп беребиз? Мисалы, барыш керек, кириш керек, унутпаш керек. Демек, балдар, ыш мүчөсүнүн жардамы аркылуу жасалат. Эмне кылбаш керек? Сүйлөбөш керек, кыйкырбаш керек. Кана балдар, ыш мүчөсүн туура улагыла. Эмне кылыш керек? Тамак ичерде колду самындап жууш керек. Эмне кылыш керек? Жууш керек. Балдар, калган сүйлөмдөргө өзүңөр туура мүчө улап айткыла. Бардык мүчөлөрдү туура уладыңар деп ойлойм. Биз конокто болгондо өзүбүздү кандай алып жүрүшүбүз керек? Билесиңерби? Конокто өзүн алып жүрүү адеби бар. Алардын кээ бирлери менен таанышып алалы.
Konoko baruunun ereceleri. Konoko barganda salam aytıp kiriş gerek. Emne kılış gerek? Salam aytıp kiriş gerek. En birinci nandan oğuz deyiş gerek. Emne kılış gerek? Nandan oğuz deyiş gerek. Oğuzunda tamak bolso süylö böş gerek. Emne kılbaş gerek? Süylö böş gerek. Koştoşup jatıp rahmat aytkandı unutbaş gerek. Emne kılbaş gerek? Unutbaş gerek. Mına baldar, kördüñör bü? Bul erejelerdi unutpagıla. Ekrandagı sürötkö köngül burgula. Эстегиле. Кандай сөздөрдү айта аласыңар? Сөз айкаш, сүйлөм түзүп, көнүккүлө. Бул тапшырмада сүйлөмдөрдү керектүү сөздөр менен толуктагыла. Таяныч сөздөр кашанын ичинде берилген. Актандын үйүнө таластан кимдер келишти? Актандын апасы менен эжеси аларга арнап эмне даярдашты? Баары меймандарды сонун эмне менен тосуп алышты? Актандын үй-бүлөсү абдан кандай экен? Балдар, бул тапшырмада мейман достук деген сөздөн жаңы сөздөрдү жаратабыз. Мисалы, мейман достук, мейман, дос, достук, мен деген сөздөрдү таптык. Андан ары өзүңө уланып кыла. Өз алдынча аткаргыла. Кыргызстанга чет өлкөдөн коноктор келишти. Аларга кыргыз эли абдан меймандос эл экендигин айтып бер. Кана балдар, сүрөттө ким дастаркондо отургандагы туура жүрүм-турумду билбейт экен. Эмне үчүн? Туура. Балдар, бул жерде бала дастаркондо өзүн алып отурганды билбейт экен. Силер мындай кылбайсыңар деп ишенем. Өз алдынча аткарганга тапшырма. Сен эртең конокко барасың. Конокто болгондо эмнелерди кылбаш керек? Досуңа айтып бер. Демек, балдар, мейман достук деген эмне? Бул мейманды жакшы маанайда тосуп алуу. Конокко сый мамиле жасоо. Алардын урматына дастаркон жайуу жана дагы албетте меймандын көңүлүн көтөрүү. Мына балдар, биз силер менен кыргыз эли абдан меймандос экендигин билип алдык. Силер дагы меймандос болгула. Ушуну менен кыргыз тили сабагы аяктады. Көрүшкөнчө саламатта болгула.